Биздин көйгөйүбүз эле ошол да, ушул Садырды чыгарып берсеңер. Жолуңар ачылсын, ак жолуңар ачылып, эл колдоп, ушундай силердей болгон балдар келсин. Ошону каалайбыз. Рахмат, апа, рахмат, апа, чоң рахмат. Мен Садыр үчүн деп ушу менен кетип атам. Байлууларга сатылбадым, акчалууларга сатылбадым, бийликтүүлөргө сатылбадым. Кыйналсам дагы ушул кыйын жолду тандайын, бирок таза жолду тандайын. Садыр досумду чыгарууга багыттуу жолду тандайын деп ушу менен кетип атам. Мен ушу досум үчүн деп кетип атамын, Кудай кааласа, досумду чыгарууга бүт күч аракетимди жумшайм. Так, мен айтып коеюн ошол эмеси боюнча. Мына, действительно, достун досу ушундай да билинет. Бизде башыбыздан бир топ нерселер өттү, ошол убакта бизди таштабай ар дайым жаныбызда болду. Эми мындан ары дагы чогуу болот деп ишенемин.